Мына эркек деген сөз жөнүндө сурап атпайсыңарбы? Эркек деген сөз эмнени түшүндүрөт? Эркек сөзүн деген сөзүндө, анын ичинде канча сөз жатат? Ошону айтып берейин. Эркек бул биринчи эр деген сөз. Эрге анан кийин ка деген, эрке, ка деген сөз колдонулат. А тил илиминде бул жерде э болуп айтылып атат, үндөөчү мыйзам боюнча эркке болуп атат. Эрге, кеге, эркке, ак. Ак бул Кудайдын, эркке ак болгон адам, акта эрктүү болгон адамды эркек, ак эркек деп айтат. Бул өтө чоң сөз. Ошон үчүн сен эркексиң деп калышат. Бирок өзү эмнени айтып атканын, кимди айтып атканын, кайсы деңгээлде бийиктикте, кайсы кайраттуулукта, жаратмандыкта, акылмандуулукта, сабырдуулукта, даанышмандыкта, көрөгөчтүктө, таанып бир нерсе жоктон барды жаратып жиберүүчү, ушундай касиеттеги сөздү айтып атканын эч кимиси түшүнбөйт аны. Көрдүңбү? Ошон үчүн эркек адам карыганда абышка дейт, чал дейт, карыя дейт, аксакал дейт. Азыр бүгүнкү күндө баары жок эле, баарын бир мааниде, бир деңгээлде, бир кадыр сыйлуулукта түшүнүп калышты. Андай эмес. Чал бул эки аягы, эки буту, дене тулку боюн көтөрө албай, колуна таяк алып, чалыштап калган адамды чал деп айтат. Абышка. Абышка деп 32 тиш түшүп, эмшиңдеп, эт жей албай, тамак ашай албай, эмшиңдеп, кыйналып, тамак ичип, анан тиги кемпирине катуураак эздирип, анан жутуп калган адамды абышка дейт. Карыя дейт, жашы 80-90го чыгып, анан калтылдап, эртең бүрсү күнү үзүлүп кетем деп карап калган адамды карыя деп айтат. Аксакал деген ким? Бул үч сөздүн биригишинен келип, аксакал дегенде үч сөз турат. Үчөө тең кудайлык деңгээлде, керемет ыйыктыктагы, бийиктиктеги, оолайлыктагы, даанышмандыктагы сөз. Биринчиси ак, жараткандын ысымы. Көрдүңбү? Экинчи сак, жараткандын өзүнөн бул ааламды кармап турган андан башка, андан сак эч ким жок. Ошол гана бүт ааламды, көрүнгөн, көрүнбөгөн дүйнөнү ошол сактап турат, кыраак. А үчүнчүсү ал энергия, кубат, күч. Чексиз ааламдын чексиз энергиясы, кубаты. Көрдүңбү? Күчү. Ошону ак дейт, сак дейт, ал дейт, аксакал дейт. Мына ошолордун баары жол берип, эркке, акка кызмат кылыш, эркек болуш керек, ак эркек болуш керек.